İslam Akademiyasının paydıvalın tüptü 2020 yılı plantalgan. Birok pandemiyanın kesepetinden dolborda işke aşıruu jıldırılgan. Geçe Tokmoktu Akademiyanın imaratının paydıvalına kapsula salındı. Akademiya üçün Tokmok şaarınan 2 gektar jer аянды bölünüp berilip, Bilim Beruu jana İlim Ministerliğinin balansına alıngan. Birikken emirattar bizge abdan köp jardam körsötüp keletat. Oşon içinde mına bugün oşonun dağı bir faktisi bolup atat. Tokmok şaarının çeti ушул жер болуп атса, лайым келечекте ушунун баары шаары болсун, Токмок шаары болсун, кеңейсин. Ошонун структураларында, ар кандай структураларында ушу биздин балдар ушул жерде кызмат кылсын. Ислам академиясы 200 жакын студентке ылайыкталган. Анын ичинен 150 студент магистратура жана докторантура программасы менен окуй алат. Ал эми калган 50 орун даярдоо жана квалификацияны жогорулатуу курстарына бөлүнгөн. Бул доктор философия, ошол эле религия, ислам тармагындагы баягы светтик билим ар боюнча изилдөөчүлөр үчүн эме дейт. Ошондой эле биякта баягы кадрларды повышение квалификациясын жогорулатуу боюнча бул ислам тармагындагы ошол эле диндин билим берүүдөгү обществодо бардыгы ролу боюнча академиянын курулушу Заид бин Султан Аль-Нахаян кайрымдуулук гуманитардык фондунун финансылык колдоосунда жүргүзүлүүдө. Бул курулуп жаткан мекеме мындагы жашоочулардын жана Кыргызстандын келечегине нур чачат деп ишенебиз. Ошондой эле биздин академия өкмөттүн колдоосуна алынып, куруу иштери ойдогудай жүрөт деген терең ишеничтемин. Ana sa'id jiddan bilikaakum bilika. Belgile getsek, bul okuu jayda dini sabaktar terengdetilip okutulup, svettik bilim berüügö bagытталган programmalar boyunca aralash bilim berüü plandalgan. Улзат Байырбекова, Адина Болотбекова, СТВ.